Бүгүн 19 январда Жогорку Кеңештин Республика Ата Журт фракциясы жол коопсуздугуна арналган жыйын өткөрдү. Анда баяндамачылардын бири катары ички иштер министри Улан Исраилов чакырылган болчу. Бирок ал фракциянын жыйынына келген жок. Вице-премьер-министр Дайыр Кенекеев министрдин жыйынга келбегенин анын ооруп калгандыгы менен түшүндүрдү. Депутат Зарылбек Рысалиев анын бул кадамын сынга алды. Эгер МГДнын министри күндөр ооруй берсе, анда давайте поменяйте министрди. Мен билем, бе, курсан сатарыч, тиги вопросу деле курсан сатарыч, бул вопросу деле курсан сатарыч. Анда курсан сатарычты министр кылып койбойлу. Министр МВДга мен эч кандай мындай каршылыгым жок, бирок бул деген эмне? Бизди тоот болгончулугу. Мен министр болуп жүргөндө күн эле жогорку кеңеште отурчу. Ал эмне биздер министр МВД сендей кадр болуп калды. Айта кетсек, Зарылбек Рысалиев 2010-2012 жылдары ички иштер министри болгон.